Төлөбаев Өмүрбек «Экен» деген кут маанил. Мухаммед Умар коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнүн уюштурган көркөм окуу сынагы үчүн. Аткаруучу Хамзаева Сезим. Жалал Абад областына караштуу Кара Көл шаарындагы Чопонбай Түлөбердиев атындагы №2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин 8-Б классынын окуучусу. Барктай албай кең мекендин күчүн баасын билбей жан гана бир үчүн тек мээримине жашообуздун ороону. Мекен деген сен жана мен түшүнсөк, эл жер үчүн же согушка катышпай, нукум жерди коргоп өлүп атышпай, тынч өмүрдү сүрүүдөбүз муундар 41-45 канды кечпей батыштай. Денең мекен, каның анын суулары, ар бир адам мекенинин туулары. Адамзатка анык жалган өмүрдө мекен болуп бирге гана туулары. Жашооң мекен, ал түбөлүк өмүрүң, жашаганың жарыктыкка өрүкүн. Төрөлгөндөй тозот сени жер эне, көз жумулуп келсе эгер өлүмүң. Мекеним деп ар бир адам болот чок, мекендирдо өзүңдүрдө бондоп. Мекен деген жети атаңдын эмгеги, мекенди айтуу өзүңдү айтуу жомоктоп. Билбей жөнүн жашап жүрсөң жандалбас, мекен өмүр, сүйгүн аны ардактап. Мекен деген атаң, апаң, балага, сен өзүңсүң ыйык мазар алмашпас. Маанисин бир жогото албай майдалык, өсүп турат жүрөктөрдө жайкалып. Мекен деген өлбөйт, өчпөйт эч качан, түбөлүк ал жашайт элге айланып.